Арваңыздар ардактуу угармандар, агайдын өзүн-өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат китебинин номер 39-чу сабак. Өзүн-өзү тарбиялоодогу амалияттык иштер. Амалияттык деген сөзгө айрымдары жакшы түшүнбөй калышы мүмкүн. Бул практикалык иштер дегенди билдирет. Анда эмесе, урматтуу угармандар, алгач сабактын планы менен таанышып алыңыздар. Биринчи, өзүң үчүн идеал болгон адамдын өзүңө жаккан сапаты. Ушул тууралуу кеп кылабыз. Экинчи, өзүң жек көргөн адамдын терс сапаттарын өзүңдөн жоюуга жетиш. Үчүнчү, өзүңө өзүң мүнөздөмө жаз. Төртүнчү, дос, тууган, ата-энең айтып, өзүңө калыс мүнөздөмө жаздыр. Демек, мына ушулар тууралуу кеп кылабыз. Биринчи, өзүң үчүн идеал болгон адамдын телевизордон, интернеттен, турмуштан, китептен өзүңө жаккан 5-10 сапатын жазып алгыла. Мисалы, Искак Разаковду алалы. Адилеттүү, билимдүү, демилгелүү, берешен, ишбилге, боорукер, камкор, көсөм, көрөгөч жана башка эң сонун асыл сапаттар бар. Эми ошол сапаттарды өзүңөргө тарбиялоого максат кылып, план, программа түзүп алгыла. Кагазга жазып, аны өз бөлмөңөргө илип койсоңор дагы болот. Анын мөөнөтүн дагы белгилеп койгула. Ошол убакытта өзүңдү өзгөртүп алган эң жакшы сапаттарды өзүңө тарбиялап, машыгып өстүрүшүң керек. Аткарылган жетишкендиктериңерге сүйүнүп, жасаганыңардын тушуна плюс белгисин коюп коюш керек. Ошентип 5-10 сапаттын баарына жетишүүнү улантып, жетишкендиктериңерге шүгүр кылгыла. Урматтуу угармандар, жогоруда сиздер өзүңүздөр үчүн идеал болгон адамдын жакшы 5-10 сапатын жазып, ошону илип коюп, өздөштүргөнгө аракет кылыңыздар дедик. Ал эми сабагыбыздын экинчи планында болсо, өзүңүздөр жек көргөн, жиркенген адамдагы 5-10 терс сапаттарды чоң кылып жазып, илип коюңуздар. Же болбосо өзүңүздөрдүн дептерге, чөнтөк дептериңиздерге деле жазып койсоңуздар болот. Ошондой сапаттардын терс сапаттардын бүчүрү кичинекей гана учкуну болсо, аны менен күрөшүп, жоюуга аракет кылыңыздар. Мисалы, андай сапаттарга кайсылар кирет? Ичи тардык, бакылдык, зөөкүрлүк, ташпоордук, жалкоолук, эки жүздүүлүк, текебердик. Өзүңөргө өзүңөр катуу үн менен, менде эч качан андай сапат болбойт, аларды жок кылам, тазалайм деп көп жолу айтып, ошолорду аткарып, өзүңөрдү өзүңөр көзөмөлдөгүлө. Сабактын үчүнчү планы. Өзүң өзүң бирөөгө сырттагы адам катары мүнөздөмө жаз. Анда 9 жакшы сапат, 9 терс сапатты тизмелеп жазып чыгасыңар. Мисалы, биринчи, мен ак ниетмин, экинчи, эмгекчил, тырышчаак, мээримдүү деп 9 жакшы сапатыңарды жазасыңар дагы. Бул сапаттар менин кымбат баалуу сапаттарым, байлыгым. Мен буларды өмүр бою сакта өстүрөм деп үн чыгарып көп жолу кайра-кайра кайталап айткыла. Эми мен өзүмдөгү терс сапаттарымды жек көрөм, аларды жоём деп катуу айтып күрөшө баштагыла деп ага эң сонун жазып кеткен экен. Ошол нерсени дагы жазып билип, өзүңөрдү өзүңөр көзөмөлдөп турушуңар керек экен. Урматтуу угармандар, сабагыбыздын 4-чү планына келдик. Дос, тууган, ата-энеңерге, мугалимдерге айтып, өзүңөргө калыс мүнөздөмө жаздыргыла. 9 жакшы сапатыңарды, ошондой эле 9 терс сапатыңарды. Аны окуп, өзүңөр жазган менен салыштыргыла. Ошондо өзүңөрдүн калыстыгыңарга дагы баа бересиңер. Эми ошол 9-10 жана терс сапаттарды тизмелеп, кагазга чоң кылып жазып, терс сапаттарды жоюуга кандайдыр бир убакыт, мөөнөт коюп койгула. Ошону тырышып, өз үстүңөрдөн иштеп, башкача айтканда, өзүңөрдү өзүңөр тарбиялагыла. Бир айдан кийин кайра мүнөздөмө жаздыргыла. Мурунку жазган мүнөздөмө менен азыркы жазып берген мүнөздөмөнү салыштыргыла. Эгерде жакшы өзгөрүү болсо, сүйүнгүлө. Терс сапаттарыңар калган болсо, дагы да өз үстүңөрдөн иштегиле. Анда эмесе, урматтуу угармандар, ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайлы. Жакшы сапаттарды өстүргөнгө аракет кылалы, ал эми терс сапаттарыбызды жойгонго чейин жакшылап иштеп, ушул практикалык иште дагы уланта берели. Бул албетте аягында эң сонун натыйжасын берет. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.